Өлкөнү санариптештирүүнүн алкагында юстиция министрлиги тарабынан юридикалык жактарды каттоо процесси автоматташтырылып, жөнөтүлгөн тапшырыктар тууралуу маалыматты онлайн режимде берүүгө жана көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Учурда бул программа өлкөнүн бардык аймактарында пилоттук режимде ишке киргизилген. 2018 жылы юридикалык жактарды электрондук каттоо системасы тесттик режимде ишке киргизилген. 2019 жылдын март айынан тартып 2020 жылдын 1 январына чейин пилоттук режимде иштеди. Жана ошол 8 январдан тартып бардык аймактарда бүгүнкүндө жанагы өндүрүштүк ишке берилди деп айтсак болот. Ошондой эле электрондук автоматташтырылган маалымат системасы өлкөнүн бардык аймактарында пилоттук режимде ишке киргизилди. Ал түндүк системасы менен байланышып, нотариустун мамлекеттик каттоо кызматы же башка мамлекеттик органдардан маалымат алуусуна мүмкүндүк түзөт. Бул чаралар калктын убактысын үнөмдөп, чыгымдарын азайтууга, юридикалык жактарды каттоодо, ошондой эле нотариустардын ишинде коррупциялык тобокелдиктерди жоюуга өбөлгө болот. Есть такие нотариусы, нечистоплотные, которые могут совершить нотариальные действия за другой датой, да, в этой связи. Эту дату никто не сможет поменять. То есть она автоматически сегодняшняя, вот 28-е. Бул биздин автоматтык система электрондук нотариаттын киришинин эң негизги максаты бул биздин жарандарга жакшы жагдай түзүп берүү. Бул жагдай деген азыркы күндө биздин жарандар нотариалдык кеңселерге кайрылганда башка муниципалдык жана мамлекеттик органдардан ар кандай тактамалар талап кылынат. Бүгүнкү күндө бул электрондук нотариат бул түндүк системасы менен иштешет. Түндүк системасы аркылуу тиешелүү органдардан маалымат алуу. Ошону менен бирге юстиция министрлиги тарабынан калкка квалификациялуу юридикалык жардам көрсөтүү боюнча иштер активдүү жүрүп жатат. 2019 жылы 14 миңден ашык кишиге квалификациялуу юридикалык жардам көрсөтүлгөн. Калкка кылмыш иштери боюнча гана эмес, жарандык жана административдик иштер боюнча да акысыз юридикалык жардам көрсөтүлүүдө. Сам процесс общественного обсуждения, он остается невидимым для граждан, то есть люди... Коомдук талкуу процесси жарандар үчүн жеткиликтүү эмес болчу. Башкача айтканда, эл мындай процедура же сайттар бар экендигин билишпейт. Ошол себепти учурда юстиция министрлиги коомдук талкууну уюштурган нормативдик укуктук актылардын бирдиктүү порталын түздү. Биз ойлоп жатабыз, бул программа бардык мыйзамдарды талкуулоо үчүн бирдиктүү чөйрө болуп берет. Ошондой эле министрликте укуктук системаны жана анын элементтерин өнүктүрүүнүн негизги багыттарын аныктоо максатында укуктук саясаттын концепциясынын долбоору иштелип чыгууда. Өлкөдө укук үстөмдүгүн камсыз кылуу максатында 2020-2030 жылдарга карата юстиция органдарын өнүктүрүү программасынын долбоору иштелүүдө. Канат Жолочиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.